Ассаламу алейкум достор, кандай турасыздар? Америка Кошмо Штатында бүгүн 28 сентябрь 4-күн. Эс алып атканыбызга 4,5 күн болду. Мен деген дем алыш күнү түштөн кийин үйгө келгем. Понедельник, вторник, среда, четверг. Бүгүн четверг. Кудай буйрса, эртең 5-күнү жумушка чыгабыз. Бүгүн диспетчерлер менен сүйлөштүм. Алар мага жакшынака жүк таап коюшту. Эртең менен туруп, тракка барып, тракты бир сыйра карап туруп, Агаядан жүк алып, анан Ларедо, Техасту көздөй жөнөйбүз. Көптөн бери Сэм Экспресс компаниясы жөнүндө сөз кыла элекмин, кичине анча мынча болсо да рекламалап коеюн. Биздин чыгарган маалыматтарды көрүп, биздин чыгарган видеолорду көрүп, көптөгөн жигиттер Сэм Экспресс компаниясына кирип атат. Сөзүм куру болбош үчүн мен бул Сэм Экспресс компаниясына 2 айдан бери иштеп атам. 1 августтан баштап иштей баштагам. Бүгүн өзүңүздөр билгендей, айткандай, сентябрдын 28-и. Ошол 2 жумада тапкан маяналарды көрсөтпөсөм дагы жок дегенде 1-2 же болсо 3 жуманын пайдасын, маянаны сиздерге көрсөтүп, мотивация берип коеюн. Көптөгөн жигиттер бул видеону көргөндө дагы биз азыр иштеп жаткан Сэм Экспресс компаниясына жумушка кириши мүмкүн. Анан бул маалымат дагы Кыргызстандан, башка дүйнөнүн ар кайсы булуң бурчунда жашаган мекендештер Америкага келип, тракка иштейм деген досторго, мекендештерге жакшынакай маалымат болуп калат го деп ойлойм. Мен азыркы бере турган маалымат биздин Сэм Экспресс компаниясынын негиздөөчүлөрүнө жакпай калышы мүмкүн, бирок мен мындай маалыматтарды ачык эле көп бир 2 жылдан бери берип келатам. Эми алардын ачуулары келсе мени жумуштан кетирип коюшу мүмкүн. Бирок биз мекендештерди ойлойбуз. Эгер жумушу жок калсак башка деле компанияга кирип кетебиз. 8 жылдык стаж менен тракта. Бирок биздин Сэм Экспресс компаниясынын негиздөөчүлөрү эч кандай нааразы болбойт го деген үмүттөбүз. Менин да Ислам деген жакшынакай бир тууган болуп калдык. Көлдүк иним бар. 2013 жылы Америка штатына чогуу келип, кыйынчылыктарды чогуу өтүп, тракта чогуу иштеп жүрөбүз. Инимдин, ошо Ислам инимдин стажы кете бир 6 жыл, 6,5 жыл болуп калды болуш керек. Бүгүн эртең менен чалып Алмаз байке сүйүнчү, мен да Сэм Экспресс компаниясына кирип жатам. Өткөндө да ошо Ислам иним Жоржия штатына барып 67 миңге 2019 жылкы Каскадия деген жакшы состояниядагы көк трак сатып келген. Ошолордун бүт баарын оформлениясы бүттү дейт. Мирлан иниме барыптыр, кезигип, анан баардык нерсенин баарын оформить этип, машинасын көрсөтүп, договорлордун баарын түзүп, жанагы камераларды койдуруп, ноутбуктардын баарын, планшеттердин баарын койдуруп, сайындардын баарын койдуруп азыр үйгө кетип бартам. Эртеңден баштап Кудай буйрса жумушка чыгам. Алмаз байке сиз менен кайра бир компанияда иштеп калдым буйрса деп айтып атат. Ошон үчүн достор, жаман көргөн мекендештер болуп калышы мүмкүн, жакшы көргөн мекендештер болуп калышы мүмкүн. Бул маалымат көптөгөн мекендештерге мотивация берип калышы мүмкүн. Эми ар кандай сөздөр чыгат, мындай маалыматты берип атканда, мындай маалыматты көптөгөн эле адамдар бере бербейт. Берейин десе дагы биздиге окшоп соцсеттерде YouTube каналы, Instagram каналы, TikTok каналы, Telegram каналы жок болуп калышы мүмкүн. Анда достор, көп болбосо дагы 2 ай Сэм Экспресс компаниясында иштедик. Ошонун ичинен бир 3 жуманын маянасын сиздерге көрсөтүп коеюн, тастыктап коеюн. Биздин компанияга келип калсаңыздар, ушундай маяналарды аласыздар Кудай буйрса. Amazon менен иштейсиздер, ар кандай жүктөрдү аласыздар. Анан кээ бир мекендештер айтып калышы мүмкүн, Алмаз байке аябай жалкоосуз, биз мындан да көп таап жатабыз деп айтып калышы мүмкүн достор. Анда бул чакан эле маалымат берүүчү видео. Анда жанагы бир 3 жуманын пайдасын, таза түшкөн маянаны сиздерге көрсөтөйүн дагы. Чакан видеону аяктайын, кийинки видеодон жолуккуча сак саламат болуңуздар. Сэм Экспресс компаниясына келип бизге кошулуңуздар. Ким билет, а может азыр бул компанияда бир 400гө жакындап калса керек айдоочулар. Көптөгөн мени тааныган бир 10-15 чакты жакшы саналаш дос, тааныштардын баары бул компанияга кирип жатат.
баардыгы жакшы деп жатат. Ислам иниме чоң салам, Нуман иниме да чоң салам. Агасы экөө биздин компанияга кирди. Дагы кимдер эми көп эле. Талас байкеме чоң салам. Кудай буйруса баардыгы жакшы. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламат болуңуздар достор.